Саламатсыңбы, Аяз ата, Аяз кыз! Биз үшүдүк, сыртта ак кар, ызгаар кыш. Кат жазганым жалгыз гана өтүнүч, күтө берип буттан өттү жамансыз. Элдин үнүн угат деген ой менен эл атынан кат жолдоду жаман кыз. Эгер уксаң, ыр саламым жолдодум, эл катары мен да ойду колдодум. Ушул катты жазып жатам эрте кеч, узак каттам 200дөй жолдомун. Жетер эле бир автобус берсеңиз, жетсе катым окуйт деген ойдомун. Күтүп турам 200дүн каттамын, күндө бир маал алыс болуп аттамын. Жай саратан жылуу эле мейли деп, кыш күрөөдө жай эмес го аптабың. Кечки 10до чыгам иштен чаалыгып, кеч болсо да эл үйүнө агылып. Эрте эле токтоп калдың, 200, эй, ошондо калдым чындап таарынып. Келет тынбай 200дөн башкасы, бир жагынан такси кызмат талашып, дагы эле жок күткөн менен 200. Далай жандар үмүт артып карашып, күткөнүбүз мүнөт эмес, саат болуп, күбүрөнүп ичи жыйма эл толуп. Анысына деле кайыл жандар көп, андан көрө аралыгың тез болуп. Биротоло эл үмүтүн үзүп кой, бир да жолу келбей эми адашып. Сен келбеген күндөр деле өтүүдө, сенсиз деле кечтер кирип таң атып. Келе жатып 101-каттамда жазып койдум ушул ырды жаратып. Мендей болуп күткөн жандар бар бекен, мэрияга класс таратып деген ойлор кетти бир аз чынында, переседка менен үйгө баратып. Коён жылым, анда сенден күтөмүн, Аяз ата, эл журтума бата бер. Жаман кыздын бир тилегин орундап, жаңы автобус, маршрутка ала кел. Урматтуу көрөрман, эгер сизге ушул биздин катышуучубуздун чыгармасы жаккан болсо, лайк басып колдоп кетиңиз. Анткени сиздин лайкыңыз ушул биздин катышуучубузду жеңишке алып келерине себепчи болот.